Мен негизинен ошол гүл жасоо идеясы мага эң алгачкы апам тарабынан сунушталган. Ошол 2019 жылдын март айында ошол 8 мартка карата ушундай гүлдөр чыгыптыр, гафриден жасалган кагаздан ушундан жасап көр деп сунуштаган. Ошондон кийин мен интернеттен карап ошол аркылуу жасап ошондон баштаган эң негизги идея ошол 2019 жылдын башында. Бул материал изолон деп аталат. Бул мындай кагаз түрүндө эмес, мындай резина түрүндө, бизде чоюлчака резина деп айтабыз. Ошондой резина түрүндөгү материал. Буну биз ошол бул гүлдү жасалганда өзүнүн ар кандай формасына чыгарып алып, мисалы желекчелерин жасаганда размерлери бар. Ошол размери аркылуу кыркып кесип алгандан кийин биз ошол мындайча айтканда фендин жардамы менен биз муну ар кандай формага келтирип алып, өзүнүн ушундай роза гүлдүн формасына келтирип алып, ушундай кылып гүлдөрдү жасайбыз. Эң алгач гүлдү жасаганда мен биринчи эле өзүмө пайдаланган, үйгө кооздук үчүн коюп коюш үчүн, ал эми андан кийин ошол изолон гүлү чыккандан кийин кызыгып мага заказдар, буйрутмалар түшө баштаган. Бул ошол досторумдан жана туугандарымдан. Мен ал учурда 11-нчи класста окуйт элем, ошол 2019-2020 жыл. Иштеп акча тапса болот, бизнес кылып. Азыркы учурда ошол онлайн жумуш өтө популярдуу болгондуктан мен да өзүмдүн жеке социалдык баракчаларда өзүмдүн баракчаларым бар. Ошол жака гүлдөрдү жасап, ал жака гүлдөрдүн сүрөтүн киргизип, астына бааларын жазып ошонтпон. Мен алдымдагы турган гүл бул эң арзан деп айтсак болот. Анткени баасы бизде 1900 сом, ошондой орточо баасы да эмес, бул төмөн баасы деп айтсак. Анткени буга ошол жасалуу жолу оңой жана керектелүүчү материалдарда мындай аз өлчөмдө керектелет. Ал эми эң чоң көлөмдөгү гүлдөр жана анын баасын айта турган болсок, бул бизде 2000 чейин бааласак болот. Анткени биз бир баштуу эмес, эки баштуу, үч баштуу роза гүлдөрүн жасап, ошолорду алардын суммасы ошол 2000-2500 болот да. Ал эми менин эң кымбат саткан гүлүм бул ошол бир эле баштуу роза гүлү, бул ошол 1700 сомдук роза гүлүн саттым. Азыркы учурда мен студентмин. Ошол быйылкы ошол биринчи курсту үйдө онлайн бүтүрдүм. Ошого байланыштуу мен азыр үйдө эле, бул бизнесим үйдө эле башталган карантинге байланыштуу. Ал эми келечекте буюрса окуумду, өзүм экономистмин, экономист бухгалтерия. Ийгиликтүү бүткөндөн кийин ошол биздин аймакта Баткен областына, негизинен Баткен региону тарабынан бул бизнести жайылтуу максатым бар. Кызыккандарга ушул бизнести мастер-класс аркылуу да жасап жайылгым келет, ушул аркылуу да бизнес кылгым келет. Негизинен ошол бизнесте эч качан бир орунда турбаш керек, дайыма ошол алдыга карап жылыш керек деген принцип менен биз ошол буюрса алдыда жакшы пландары бар. Ошол Баткен шаарынан бир магазин ачып, ошол жакта өзүбүздүн да бизнесибизди кеңейтүүгө бул эң чоң максаттардын бири деп айтсам болот.